студияларыңыз бар? Кыргыз-түрк Манас университетинин коммуникация факультетинин кинозалында 16 ноябрь бүткүл дүйнөлүк социологдор күнү белгиленди. Маарекеге проректор профессор доктор Анварбек Мукеев, гуманитардык факультетинин деканы профессор доктор Лайли Үкбаева, социология бөлүмүнүн башчысы профессор доктор Мустафа Орчан жана профессор доктор Кусейн Исаев катышты. Социологияны бөлүмүн ачып, ошондон бери, 5 жылдан бери ар жылы майрам өткөрөбүз. Социологдордун күнү деп, бул өзү расмий адистердин күнү. Азыр аспирантура бар, докторантура бар. Ошо социология боюнча биз ошолорду даярдап жатабыз. Иш-чарада социологияны таныткан докладтар окулуп, 100 жылдык тарыхы бар илим жөнүндө кенен маалыматтар берилди. Социологиянын бүгүнкү күндө өз орду бар. Кыргызстан жаш социологдорго суусап турган убагы деп проректор Анварбек Мокеев айтса, Кусейн Исаев социология коомдун өнүгүшүн изилдеген илим. Ал эми социолог коомго багыт берген, жол көрсөткөн кесиптин түрү деп кошумчалады. Бүгүндө айта турган болсок, бул кеңири коом жөнүндөгү коомду изилдей турган, андагы адамдардын мамилеси, анын өнүгүшү, социалдык абалы изилдеген кеңири илим катары белгилүү. Бул социолог болуу менен биз коомдун ар кыл тармагын изилдеп, коомго өзүбүздүн салымызды кошолу деп ушул тармакта окуп жатабыз. Эскерте кетсек, Кыргыз-Түрк Манас университетинде социология бөлүмүнүн курулганына 5 жыл болгон. Анын түптөлүшүндө профессор доктор Кусейн Исаевдин эмгеги зор. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.